Арыбаңыздар! Эскерели эс тутумдун барында рубрикабыздын бул санында Ат Башы районундагы пограничник, мурдагы, азыркы Нааматбек Үсөналиев атындагы орто мектебинин тетиги 1970-жылдардын ичиндеги мугалимдери менен тааныштырганы турам. Тааныштырып аткан мен, Нарынбек Үскөналиев. Алдыңыздардағы сүрөттө солдон оңду көздөй Жапаркулов Зарылган, Мамырханов Токтогул, Рахманов Мамбет Жунус, Алымкожоев Жумадил, Кармышаков Жакубакун, Өмөров Мухамбет, Өмүракунов Эмил, Мамытов Өмүракун. Үстүңкү катарда солдон оңду көздөй Кермалиева Күлсүн, Алакунова Анапия, Кадыркулова Райла, Чороева Гуля, Саадаева Зуураш, Мусаева Марипа, Исаева Мария, Абдыраева Бермет, Зарнаева Гүлүм, Түлкүбаева Зыйнат, Осмонкапарова Майраш. Алдыда Зарылган агай, математика сабагынын мугалими, Мамырканов Токтогул агай, кыргыз тилчи, адабиятчы, Рахманов Мамбетжунус мамагайыбыз дагы кыргыз тилчи, адабиятчы, Жумадил агайыбыз Салымкожоев, географ, астроном, Кармышаков Жакубакун агайыбыз, биолог, Мухамбет Өмөров агайыбыз, дене тарбиясынын мугалими, Өмүракунов Эмил, орус тилинен мугалим, Мамытов Өмүракун, дене тарбиясы сабагынын мугалими. Үстүңкү катарда солдон Кермалиева Гүлсүн, кыргыз тилчи, адабиятчы, Алакунова Анапия эжебиз, орус тилчи, Кадыркулова Райла эжей, бул тарых сабагынын мугалими, Гуля Чороева эжейибиз, немис тилчи, Саадаева Зуураш эжей, башталгыч класстын мугалими, Мусаева Марипа эжейибиз, тарых жана коомтануу сабагынын мугалими, Исаева Мария эжей, орус тилчи, Абдыраева Бермет, орус тилчи, Зарнаева Гүлүм дагы орус тилчи, Түлкүбаева Зыйнат эжей, башталгыч класстын мугалими, Осмонкапарова Майраш, орус тилчи мугалим. Ушулардын үстүнөн мына Мария эжей, Марипа эжей, Зуураш эжей, ушу катарлашып турган үчөө тең, ошондой эле алдыда отургандардан Токтогул агай, Мамагай, Жумадил агай, Жакубакун агай, Мухаммед агай, булар бүгүнкү күнү акка моюн сунушкан. Эскерели эс тутумдун барында деп биз буларды эскерип отургандагыбыз. Бул сүрөт 1976-77 окуу жылдарында тартылган сүрөт экен.